Мен Россияда иштеп 235 миң сомго суу чыгарткан элем. Суу 7 сааттан 3 күн ашты да, андан кийин акпай калды. Кайра кызып, казып бергиле десем көнбөй жатышат. Берген акчамды жарымын сурап алсам болобу? Алла разы болсун. Мындай караңыз. Ошо казып бергендер менен сиз алдын договор кылып койбойсузбу? Булар кандай гарантия берет? Сен аз газ чыгарып берди, бүгүн чыгып атат, 5 күндөн кийин чыкпай койду. Кайсыдан себеп болуп калды? А булар мисалы сиз менен 235 миң сом алып аткандан кийин суу чыгарып берем деп. Буда калып бир айга чейин же болсо бир жылга чейин биз карап турабыз. Анан любой техника бузулат, анчамчасын алмаштырасыз да, өз кийимиресиз ал. Дүйнө ошондой го. Вот, ошон үчүн иншалла мына жерде сиздердин өзүңүздөрдүн келишимиңиздер, анын жарымын бер десеңиз, ал жарымын бирөө бербей алар силерге азыр жаңжал болот да азыр. Ошон үчүн жаңжал болбош үчүн алдын ала мына окшогон маселелерди турган анык жакшынакай баардыгын чечип алыш керек. Кайсыл жерден неси бузулса, ким төлөйт? Устаз, мен 24 жаштамын. Өзүм бизнес жакка кызыгам. Бир аз ишим бар. Бизнести окуп, изденип, эле элиме, жериме кызмат кылып, же дейт? Бизнесте окуп, изденип, эли жериме кызмат кылып, же шимди, илим алганым мен үчүн пайдалуу болобу? Устаз, кеңешиңизди бериңиз. Карап көрүңүз сиз. Илим аламбы, бизнес кыламбы деп атпайсызбы? Биринчи сиз жетиштүү илим алган болсоңуз, бизнес кыла берип. А жетиштүү ошол адал арамдын илимин билбесеңиз, сиз биринчи илим алыңыз. Андан кийин аны соодагыңыз болсо, соодаңыз сизди дүйнө ахиретиңизди жок кылат. Алып алыңыз кандай, кайсы жер адал, кайсы арам. Андан сырткары акыйда илими, фик илими, адеп ахлак илими. Бир күндүк зикир айтсаңыз, ошол зикирлерди мен ар дайым кылып жүрөйүн. Машалла. Сиз мынаны саар кеч кылып алыңыз. Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаха илляллах валлаху акбар. Ва ла хаула ва ла куввата илля биллах 100 жолу. А, саллаллаху алейхи ва саллям 100 жолу. Астагфируллах ва атубу илейх 100 жолу. Эгерде мындан сырткарда убактыңыз болсо, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим муну 100 жолу. Улуу сөздөрдө мунучу. Устаз, мен үйлөнөр мезгилде кыздын кайсы сапатына көңүл бурайын? Пайгамбарыбыз айткан, динине кара деген. Өңү, түсү, сулуулугу, ата теги, тектүүлүгү, байлыгы, алардын баардыгы кийинки очередьте. Бизде эң биринчи карай турган, ошон сиз иманды караңыз да, динин караңыз. Ассаламу алейкум ва салам. Менде бир суроо бар. Мен бир жума мурун хижама алдырдым. Тилимдин астынан жана бутумдан капкара кан агып чыкты. Башым ооруганы басылды. Бирок ал киши биринчи барганда тамырыңды кармап, көзүн жумуп алып, бардык ооруларынды билип коёт экен. Бул көз ачык сыяктуу эмеспи? Шариатта ушундай барбы же хадисби? Бар болсо, барса боло береби? Өзү допу кийип сакалчан экен. Ал киши заряда ар жекшемби күнү кабыл кылат. Чалы кызматыңыз барбы дейби? Маалыматыңыз барбы? Кечирим сурайм узун жазганыма. Чөн мен маалыматым жок экен, муну билбейм. Албетте тамырды карап, жүрөктүн сокконун, давление, суук өткөн, ысык өткөн, бул бар нерсе табыпчылык. Өпкө, боор, бөйрөк айтышы мүмкүн, альхамдулилля. Мындай кээ бир адамдарга ушундай Алла Таалам касиет берген. Тамыр менен баягы жүргөн немелерди карап туруп эле, я. Бул эч кандай эме каршы нерсе эмес. Албетте келечекте айткан жаман. Келечекте айткан жаман. А сизде альхамдулилля хижама пайгамбарыбыздын хадисинин берекесине Аллахым шыпа бериптир да. Албетте ошо кишинин колу себепкер болду, ага дагы шүгүр кылыш керек. Бара берсеңиз болот. Сиз баягыда айттыңыз эле, ким эркек уулду болгусу келсе аялы боюнда бар кезде ичине бир дуа
Айтса эркек уул болот де. Шашпай айтып коюңузчу, запис кылып алайлы. Рахмат. Ошол жерде канча жыл айтты, запис кылса болот го эми. Кайталаттыра бересиздер. Бул Куран хадис эмес, баштан айта. Бул улама, аалым, аулиялардын тажрыйбасы. Болуп деле калышы мүмкүн, болбой деле калышы мүмкүн. Макулбу? Сөзсүз экенде анан. Бирок ошо бул тажрыйба дагы жөнөкөй эмес. Болгондо дагы бир капырлардын тажрыйбасы эмес, мемин деген аулия, салихин, аалымдардын тажрыйбасы. 40 гана боюнда бүткөндө уже билинип калат. Мейлиби? Айыз токтойт. Ошо 40 күндүн ичинде деп айтканда, бул ошо доктор Мухаммад Саид, Алла Таалам өмүрүнө береке берсин. Мурда деле айтып бердик эле чоң аалым. Чувак дамла Худа рахматынын устазы болот. Ошо Меккеде Умул Курада убагында декан болуп турган жана көптөгөн наажыларга алхамдулилла көп-көп жардам берип Кыргызстанда да көптөгөн мешиттерди курган жакшы киши. Ошол кишинин окуясын кенен айтып берген эле мен азырча кыска эле айтайын эми сурагыңыз. 40 күнүн ичинде колуңуз менен эле ручка алып албаңыз анан. Ошо аялыңыздын ичине Аллахумма инни саммайту ма фи хадал батн Мухаммадан деп. Кеттик ай. Устаз дуа кылып коюңузчу, агам эртерээк үйлөнүп кетишине 30'dan ötüp ketti. Allah sizden razı olsun. Allah mimandu. Cuvayı nasip kılsın amin. Hareket kılsın özü dağı. Ben özüm Adep Paşatı medresesinde okuğam. Kiyin Türkiye'de okuğanı ketkem. Türkiye'de Fethullah Gülen'di. Caman görüşe teken. Kövü. Bana Fethullah Gülen cöndü aitip erişkende tan kaldım. Adep Paşatı medresesinde Fatihullah Gülen cöndü cakşı sözlerdü aytar. Dele. Menden azır kiye bir baldar kanday körösün deşse alım dağı deveyim. Terörist dağı deveyim. Dep aytam. Anan dağı bana bir bayke misal keltirdi. Müslümanların nomer bir düşmanı Amerika'da dedi. Fatihullah Gülen azır Amerika'da. Болгондо дагы штатында деди. Бирок китептерин окугам. Китептери жакшы. Устаз айтып коюңузчу. Мындай туугандар, эми бул саясатташтырып берген да бул. Билесиздер да, дүйнө саясатташтырып, глобалдаштырып ар кандай болгон. Мен бул кишинин жанында жүргөн адам эмесмин мен. Алла Куранда айтып койгон: "Ва ла тақфу ма лайса лака бихи илм". Куран, биз биринчи Куранды карайлы. Билбеген нерсеңдин артынан түшпө. Хазрат Катада рахматуллах алейхи айтат: "Көрбөгөнүңдү көрдүм, укпаганыңды уктум, билбегениңди билем" деп айтпа деген сөз. Эмне үчүн эскертүү? Алла Таала эмне үчүн эскертүү берип атат? Билбегениңдин артынан вообще түшпө. Инна самаа вал басар вал фуат куллу улайка кана анху масуула. Көз, кулак, жүрөк ушунун ар бири кыямат күнү суралат. Көрдүм дедиңби? Суралат. Көрбөсөң кантип көрдүм деп айттың сен? Укпадыңбы? Уктум десең кантип эми? Билбедиңби? Жүрөгүңө суралат, ар бири суралат. Көз, кулак, жүрөк унутпаңыз. Алла айтып атат, суралат кыямат күнү дейт. Ошондуктан этияттаңыз көзүңүздү, кулагыңызды, тилиңизди. Эми бул кишини аалым деп угуп келебиз. Бир тарабы болсо азыркындай террорист андай мындай. Эми чыныга билбегениңден кийин күнөөгө батып эмне кыласың э? Эгерде мисалы, эгерде чыны Алланын алдында ал аалым террорист эмес болсо, өлдүң ахиретиң. Өлдүң анда ахиретиң. Эми Кудай сактасын, эми биз билбейбиз кайып, кокус террорист болуп аалым эмес болсо, анда да ача таган кай жактан? Кай жактан ушу билбегениңди жөнөндүн? Албетте биз адамдын өзүм өлүм өмүр таржымасынан жазган китептеринен эгерде Куран хадиске туура келе турган болсо, эмне үчүн аны жок дейсин, эмне үчүн туура эмес дейсин? Я, ошон үчүн анан кээде мына жерде эки тарапка тең эле мен айткым келет да, Кыргызстанда деле эки тараптуу да, жарымы бул тарап, жарымы бул тарап. Туугандар андай боло бербеш керек. Алла Таала баарыбызга акыл эс берген Куран хадиске салып көрөйлү. Мен китеби мындай окуган деле эмесмин, себептен башка китептер деле көп болгондуктан. Бир чувак дамла Худа рахматы чексиз нурдан сабак берип турган.
Görüp geldik, bunda olup geldik degen elhamdülillah çok çok jakşı sözler de aytıp kelgen. Görgünden kiyin aytkan, bul bölök, aga aytsa jarar. Bizge mağa okşogondarga görbösen kantip aytasın sen? Bilbesen kantip aytasın? Şoň üçin inşallah bul jaktan eng jakşı tugan azırkı ушундай глобалдашуу учурунда мусулмандардын башы биригиш керек э. Болор болбогон нерсеге дүйнө үчүн, саясат үчүнчү динди курбанчылык чалбаш керек. Бу акыбети жакшылык менен бүтпөйт туганда. Эми албетте биз түрк элине жакшылыктарды каалайбыз. Ынтымакташып кетсин дейбиз, тилектешпиз, бирлик болуп кетсе дейбиз, бири-бирин кечиришип кетсе дейбиз. Бизде андан башка душман толтура э. Biz karmaşa duran küçtüçe şeytan bizde birbirimiz miyen karmaştırıp vahşi bizden küçüğüz başka çaka sarttan otatta cemaatlarla bölünüp tiyak piyak boldurup şun için inşallah bağırdığın ortalık çoldu karmaş gerekti o anda şun için daha gaytayın Peygamberimiz bir kere aytkan jok men sizlerge eki nerseni taştap ket otam Kur'an'dı cana özümdün sünnetimdü bekem karmağına adaşpaysınar İbn Masud razıyallahu anh Peygamberimiz ömür boyu şakirti. Men min degen mufti qarı. Aytqan lau taraktu taraktum sunnata nabiyukum la dalaltum. Eger de siler Peygamberiñer sünnetin tarsañar adaşasañ. Şonçu sünnetti bekem qarmağala sünnet bu. Zamandın özgörgönü menen kim gana qanday bolup ketpesin, sünnetti bekem qarma. İnşallah Huda qalasa hiç qaçan adar. Sufyan Savri rahmetullahi aleyh aytqanı bar qan. Sünnet Nuh Peygamberdin kemesi. Kemege çıqqan сакталган, чыкпаган бардыгы талкаланган, жок болгон. Сүннөт ушундай үчүнчү. Албетте, алхамдулилла, кийин анан бөлүнүп кетти тияк-бияк. Ошон үчүн буга улам турган Куран сүннөттүн биздин мээбиз канча деген ал жердеги биз түшүнбөгөн маселелерибиз көп. Ошон үчүн фикх маселесине келип туруп, Имам Азам Абу Ханифа рахматуллах алейхи, Алла таалам кабрын нурласын, ушундай кылып сиздерге биздерге талкан кылып кыйналбай турган себеп деген анча илим, каякта илим? Бизге сонун кылып берип койгон. Biz prosto okup amal kılı böyle getiriyoruz gerekte. Bir koşumça aytayın dağı. Abu Hanife rahmetullahi aleyh'in istinbatı, mesele çıkarıları bardı Kur'an-ı hadisten. Bolgonda da bütkül bardı karmap durup şunda ereceğin negizinde çıkarken taksır oğa cete turgan aldı yaktan kıyamat gün geçeyim bolmoyd. Şunun için andan giyin ki giremelerde de. Cahşına kay Hanafi mazhabda karmanıp akide maturidiye bekem inşallah karmanıp getiriyoruz gerek. Çünkü tuğutuğan da анан диякта жамааттарды каяктан гана окуп келбесин ошого салабыз туган. Пакистандан окуп келеби, Индиядан окуп келеби, Турциядан окуп келеби, Саудиядан окуп келеби, Иорданияби, Мисириби, любой жагынан окуп келсин. Туган мына жакта биринчи биз Куран хадиске салабыз. Биздин ошо фикх акыйдабызга салабыз. Разговор жок. Бардыгына карап туруп. Кай жери туура болсо ошол кетет, туура эмес болсо ал калат. Анан ошол жерде дагы туган башка мазхабтарды да урматтоо керек. Ушуну билип коюңуз. Дүйнөдө бир эле Ханафи мазхаб жок туган. Жакшынакай угуп алыңыз. Бардык сахабалар Ханафи болгон эмес алар. Алар кийим болгон алары. Макулбу? Сахабаларды Абу Ханифа бир канча бир сахабаларды көргөн болуш керек. Бирок ошондой эле Шафи мазхаб бар. Аны сыйлаш керек. Ханбалилер бар. Туган. Токто сен айткан сөзүң мунуку дагы бул жактан бар. Маликилер бар. Aşağıya dediğinler var, başkası var. Kanday olmasın, elhamdülillah silah. Allah subhanahu wa ta'ala verdin özünü emeği Allah. Adiletlilik yolda karış gerekti. Şunun için inşallah bulacaktan arap. Bardağın ıntıma kalayız. Şunun için her birisi giydi bunda. Böyle bir çok dersen ayeti öğretti. O şuna işenip, o şuna tahtavayla ayeti öğretsin. Peygamber aytkan, adamın calgançı yekenine geçti. Her bir okkanın aytkanı için. Tahtavastan öyle kulağınıza göğe bakarsınız. Min duksanız bir de söylüyorsunuz. Миң дитен сүйлөй турган болсоңуз, укканыңыздын баарын теңчи, сөзсүз жалганчы болосуз. Хойд ошол кандай болгон чакта да, тактабастан сүйлөш керек, этиятташ керек, эмнени сүйлөп атам, эмнени угуп атам, эмнени билип атам ойлонуш керек. Оо, бунун суроосу. Ушу мен азам болуп калат го дейми? Кыскараан өтө берейин же. Коем атайын кезек келип калыптыр. Сизге арманымы суроо кылып берейин дедим эле дейт. Жашым 24'tü. Özüm Kudaydan korkkon uşul jaşıma çeyin jaman joluğa jaman kızlarga bargan emesmin. Anткени таза аялдар, таза эркектер үчүн деген амал кылдым. Дегенге амал кылдым. 5 ай мурун бир кыз менен тааныштым үйлөнүү максатында. Аны мен ушунчалык жакшы көрүп калдым. Бирок апам менен
tanıştırayın deyip çatkanında al aydı. Men küyöden çıkkanmın deyip aydı. Uşunçalı katı tiydi bana, birok bari bir alam dedim. Anı küzgö çeyin apama aytpay turayın dedim. Antkeni apama da oor bolçu. Anın küyöge çıkkanın bilgenden kiyin şaytan jaman oylar salıp jattı. Бирок зынага барбай устаздар менен кеңешип ата энебизге айтпай нике кыйдырдык. Анткени зынадан корктум. Жакында үйлөнөм деп үйдөгүлөргө айтам деп пландап жаттым эле. Кече жакынкы күндөрү досунун тоюна барып белек берип эле келем деп кетти эле. 3 күн ошол жактан келбей туруп алды. Той бүткөнгө чейин ошол жака баргандан кийин такыр өзгөрүп кетти. Телефон çalsam албайт. Ар бир сөзүндө жалган айтып алдап туруп алды. Кел десем келбейт. Көрсө кептин баары башка жакта экен. Ошол жактан досунун аяшын таап алыптыр. Ал менен кол кармашып, колтуктап жүрүптүр ошол жакта. Аны өзү да айтты. Ал менен сүйлөшүп жүргөн бала да айтты. Бул чындык экен. А мен болсо жаш баладай алдандым ага. Эми ыйлап кечирим сурап жатат. Şaytanga azgırıldım, seni ele süyüm dep, ikinci ayal bolup dele tiyem, meni taştavaçı dep jatat. Birok jürögüm muzdap kaldı. Ankeni bir jağında jakşı körü, bir jağında jek körü turat. Erkektin namızı tebelense jaman eken ustaz. Sınıp kaldım, jaşoonun kızığı ketti. Soro, azı talağın bere elekmin. Özüm burada davatka çıkıp jürgen balamın. Oyumda 3 günge al menen masturatka çıkıp kelsem bi, ağa Kudaydı jakınarak tanıtuğa sebepçi bolup, anan talağın berip ajırasam bi dep jatam. Uşunday kılsam, tuğra bu ustaz. Ankeni Kudaydı tanıvagan dan bul jolga barıp jürüyüp. Birinci sen özün toba kıl da. Oşonda özün tuğra emesin işte yıkılgansın. Ana мынал жердеги мен азы талагын бербесең да бул кандай кылыктарды өзүң көрүп атасың да 3 күнгө чыгып мен Аллага жакындат бирок бу менен жашаганга мен макул эмесмин да. Мынандай нерсенин бардыгын кылгандан кийин анан кайра дагы тийиндим да эми. Ама ал кыз уксат эле капа болбой, наоборот өзүн түздөсүн анан. Өзүн оңдосун, Кудайдан сурасын, Алла Таалам дагы бирин тазасын береди. Бирок мына менен сага болбойт бул. Негизи эле кыянат кылган аялды кечирүүгө болобу? Кыянат кылган аялды кечирсе болобу? Nusmatıra kıyanatı kaysı çekindi. Allah Teala geçiret bardı. Kim tövbe kılsa Allah geçiret. Ölgün göçeyin bardığın geçiret. Memin şirk milyon kıyanatını geçiret. Bunu gep kaçan ölüm gelip kalan. Ha bırak da sana mısın gel kılgan kıyanatın. Al mı sen hazırım bilmem bunayı. Men cürüğüme gelip atkan sen bu menen jakşı jakşı almaysın ben. Sen suluğunla karar verip bir yol ölüp kaldın da. Ha mındayken tigindeyken de onan bir jakşı sözünü aldanıp öyle bir yol. Apana mına. Апаңын дуасын алып жеш бие канча сабакта айтабыз э энеден өткөн мээрим жок сен шашылбай ок бир кичине бир ааламда көргөн бир адамдай болуп жаша деп эмне кыласың ошондо жашыруун эме кылып алып анан устаздар менен кеңешип алып зынадан корктум деп э апаңо башка кыз түгөнүп калдыбы сага айтыш керек эле да ошо сен төрөчөң айткандын бир патасын албай ушундай кылдың эле мына сага башыңа кандай кесепет келди эми ага эмесчи буга мен сени Негизи эле кыянат кылган аялды кечирүүгө болобу? Кыя кечирип коёбу сени ким ой деп атат? Кеп жашайсыңбы, жашабайсыңбы? Ушул сөздү айтып атам мен. Ушул жөнүндө да айта кетсеңиз, кайра да кыянат кылышы мүмкүнбү? Бир кылгандан кийин мен каяктан билем кыянат кылышы мүмкүн? Мен кайыпты билбесең. Жок чындан. Ал азыр болсо экинчи аял болуп да тийем деп жатат, кечирип деп жатат. Бул дагы эле ой бар экен мынанчы. Устаз кыйналып жатам. Мени урушпай насаатыңызды айтып ооба. Ооба, мени кетип. Э ушуну башынан жазып койбойсуң анан. Жок чындай эле башынан жазып койсоң болмок экен. Мен каяктан билем сени? Тияктан эме кылганыңды. Мен капа болбойм, мен да кечирип коем сени. Сен бунуңу билгенде мен баары заранее айтып коймок экен. Андай кылбаш керек анан. Мен 28 жаштамын, үйлөнөйүн деп жүрөм. Жактырган кызым бар, ата-энем дагы тапкан кыз бар. Аллахтан сурандым, өзүң жол көрсөт деп. Бир күнү түшүмө жактырган кызым кирди, аялым болуп. Үйгө барганга көңүлү жок. Жүрүптүрмүн. Ошондо суроо, ошол кыз менен тагдырымбы же ошол кызга үйлөнсөм жашоо ушундай көңүлсүз болот деп көрсөттүбү? Алла билет. Истихара окуп тура бериңиз. Бирок ата-энеңиздин кеңеши менен жаштар угуп алгыла. Ата-эне сизге жамандык каалабайт.
Sözsüz kengeşiniz, ata-eneden inşallah, elhamdülillah. Emi mümkün, cüzden bir olup kalışı mümkün, itamında olup çe. 99% ata-ene, eğer de o şey dinde düşüngen olsa, emin arcaq percaq tala jürgen olsa, onda emin bir nesi de ayta almayım. Bura balağa jakşılık, emin jamandık alamayım. Şun için inşallah jakşılığa kengeşip, akpatasmen jaşayı verin. Doğan inşallah jakşı bir ömür süresiz. Kibir adamlar, jaşbalar şu düşünmeydi de ata-enenin duasının küçüğünü düşünmeydi de. Ata-enenin dua tiyakta dursun, jöne nazarı kança küştü. Jö oyu kança küştü. Ata-enenin yüzün karagan ibadat bol otpay be. Salamu aleyküm, azır kuçurda 20 jaştamın. Ata-enem jaşsın dep, jana mağa üylenem degen bala sakarını diabet menen ooruganı üçün karşı olup jatışat. Bul учурда мен алардын айтканын кылышым керекпи? Кеңешиңизге рахмат, Алла сизден разы болсун. Ата-эне мен айтканын кылыңыз. Алия деген аттын мааниси кандай? Мусулман кыздарга койсо болобу? Мейли Алия деп койсоңуз болот. А мааниси ошо бийик деген сөз. Аялдын эркекке кандай акысы бар? Аялдын эркектиге кандай акысы бар? Мындайда эркек аны кийим кийгизиш керек. Кембагал болсо кембагалдын деңгээлинде, бай болсо байдын деңгээлинде. Тамак да ошондой. Кембагал кембагалдын деңгээлинде, байды болсо бай, күйөсү кандай болсо. Турак жай камсыздап бериш керек. Турак жай камсыздап бериш керек. Махрын бериш керек. Бул алхамдулилла аялдын негизги акылы. Чоңойгондо сүннөт ат койсо болобу же маанилүү эмеспи? Эгерде ат туура эмес болсо, карып атканда да алмаштырып койш керек. Не только чоңойгондо эмес, мына өлөйүн деп калганда да атын алмаштырып койш керек. Eğer de manisi tora yemez olsa, dinge karşı. Kanday sığar, benim yoldaşım künde gelip, beni caman uyattı, sözler menen urşat. Arağı içip gelip, eş nerse devesem deli, 20 yıldan beri içip gelece tat. Mas bolup gelgende, jatkısı gelet, men boluvayım. Tora kılas, arağı içken degen, jakşı söz ayta öyle. Bir ele yol var tuğan az uşunday. Siz alıp çıkınız an davat kayıp deyip, üyde talim baştağıla, özünür ibadatlı güç etkülü. Менин уулума 3 ай көк жөтөл болуп ооруп жатат. Күчүктүн шорпосу же майы жакшы деп угуп атабыз. Берсек туура болобу? Жок, ал арам эми. Сиз караңыз, адалдан эгерде таптакыр дарысын таппай калган болсоңор, аналогтор алдан жок болсо, ошондон эле бир профессионал врачтар айтса бир экөө, ай, ушунун шорпосу менен гана болот, болбосо ошо бүттү мунуку дей турган болсо, ошон ченемде иштетсе болот. Бирок азыркындай шарт адалдан анын аналогу табылбаса. Менин таятам багып алган, таятамдын фамилиясы менен нике кыйса болобу? Таятаңыздын фамилиясында боло бериң, бирок атаңыздын аты кимдин белинен чыксаңыз ошол ат болуш керек да. Саламу алейкум, тилават сажданы унутуп калса эмне болот? Же каза болуп кала береби? Кандай саждага барыш керек? Аллахым разы болсун. Тилават сажданы намаздын сыртында окуп аткан болсоңуз, каза болбойт, мойнуңузда карыз болот. Эртеби кечпи дарат алып макур убакта эмес сажда кыласыз. Кадимкидей эле отуруп эле Аллаху акбар деп сажда кылып, эки колду көтөрбөйсүз. Башка эчтеке жок. Мисалы намазга Аллаху акбар деп атпайсызбы? Андай жок эле. Жөн отурган бойдон эле Аллаху акбар дейсиз, сажда кылып 3 жолу субхана раббиал аала болду. Андан кийин Аллаху акбар туруп кетесиз, ошо менен бүттү. Эгерде намаздын ичинде болсо, сиз сажда кылбай койсоңуз, намаздын сыртында сажда кылмайт, ошойдон калып кете берет. Ачо? Ичинде окуп калган болсоңуз. Ниет кылып койсоңуз болмок экен, ошо рүкүдө же саждада. Мен рүкүдө да, рүкүдө. Жосо эң жакшысы намаздын ичинде окуп атсаңызчы, тилават саждасы келип калса, аятты тилават келип калса, ошол жерде сразу саждага кетиш керек. Болбосо фукахалар уруксат берген рүкүгө барганда дагы ошол жерде ниет кылып койсоңуз аткарыла берет. Аялдар шам намазынын кийин 1 сааттан кийин куптан окуса болот дешет, ошол туурабы? Жок, эркек менен аялдын намаздары бирдей эле. Намаздын убактысы качан кирет, ошондо окуш керек. Куптан убактысынан мурда окуса болбойт, өтпөй калат. Тилават сөздөн унутуп калса, муну айттыкпы? Балдарга тумар кийгизип коюшат го, ичине Курандын сүрөлөрүн жазып ушул туурабы? Болот. Тумарды жаш балага илип койсо эчтеке болбойт. Ичинде бирок сөзсүз Куран хадистен болсун, башка жактан башка сөздөр кошулбасын. Ошондо рухия сөздөрү болот да, мындай дем, мындай дуа сөздөрү болот. Мен 17 жаштамын, өгөй апам бар. Апам бакырып сүйлөйт. Кылган иштерим жакпайт, жаман болсун дебейт. Бирок өгөй апамды жактыра албайм.
Кеде бакырганда кеп кайтарып жиберем. Кызматын дайымкыдай эле кылып жүрөм. Мени көп кемсинтет. Мен ал сөзүнө көңүлдөрө бөлбөйм. Апама ак болуп калышым мүмкүнбү? Апамды деп тозокко түшкүм келбей. Жок, булар эми өгөй апаңар да силердин чын апаңар өтүп кетти да. Ошон үчүн бул өгөй апа силерди аз багып неме болот, буга да жакшы мамиле кыла бериңиз. Кандай болсо дагы улуу силерге эми кандай болсо да апа болуп атат. Албетте иншаллага жакшылык кыла бериле, кайша айтпай эле. Анча мынча кээ бир сөздөрдү оор айтса көңүл бурбай эле болду. Амалыңарды бекем кыла бериле. Балама Имран деп ысым койсом туура эле болобу? Жакшы болот, Имран. Имран деп. Иса пайгамбардын таятасы болот. Мария менебиздин атасынын аты Имран. İsa Peygamber'in çoğun atası yok da. Ne var o? Atası yok da, kayaktan çoğun atası var. Onun için tayyat atası bu. İmran. Kur'an'da, Kur'an'ın adına mı? Ali İmran de, İmran'ın übülüsü de. Ooo. Allah-u Teala Kur'an'da bu dağız alan. Maria beni özünü köyünemez de. Jakında teologiyada okuyan, hazır kuşurda Türkiye'de okup jatkan, jana özün bir din tanıçumun dep ağlımlarga asılıp, hiç kimdi ağlım dep esepteveyim. Молдолор эми сахнаны бошоткула. Дуа кылуунун кереги жок. Көп күнө кылгандан кийин намаз окусаң күнөң жуулуп кетпейт деген сыяктуу сөздөрдү айтып, динди шарият эрежелерин өз нәпсине ылайыкташтырып алган, аны менен чектелбестен динге эми кызыгып баштаган мусулман бир туугандарыбыздын башын айлантып жаткан эл Мурат Кочкор уулу деген теолог апенди пайда болду. Китеби да жарык көрдү. Бирок ага эч ким аргандай, эч кандай чара көрбөй эле жатат. Муфтиятка кайрылыңыз, муфтият ушундай чара көрсүн. Мыналар эми мына эч кимди алым деп эсептебей, ал өзүнүн иши эми. Эч кимди адам деп деле эсептебей эле койсун алар. Өзүнүн иши да ал. Иә. Ал өзүнүн иши ал. Кимди эсептейт, кимди эсептебейт, ага кызыктырбай. Шарият кимди эсептейт, ошол. Ким алым, а пайгамбарыбыз айтып койгон, ким алым, мына алым. Мына ким алым эмес ал айткан, ал эсептеп кызыктырбайт ал. Экинчиси эч кимди так молдолор эми сахнаны баштап, молдолор менен сахнада билеп атам. Молдолор мына жерде мен бар да михрабта отурат мына. Сабак берип аткандар булар. Күчүң барбы? Баягы мында деле атаң апаң сүйүнгөн да, сен эркек деп төрөгөн. Бизде мына грубый сөз капа болуп ала, юбка кийип чоңойгон эмессин дейт, э? Чык майданга. Спокойно келип, мына маселе билесиңби, илим билесиңби, элге жайыл, таркат. Суроолоруң барбы? Кандай? Каршыбы, сынаппы? Любой сурооңу бер. Жөө биздин суроого болсо сен жооп бер. А бирок мында молдо сахнадан түшкүрө деген сөздөрдү токтотуш керек. Экинчи, көп күнө кылгандан кийин намаз окусаң күнөөң жуулуп кетпейт деп. Ай сен кайдан билесиң жуулуп кетпей? Кудайсыңбы сени? Күнөөнү жуулуп кетеби, кетпейби муну Алла гана билет. А пайгамбарыбыз айткан, намаз окудуңбу күнө жуулат деген. Ушуга каршың имандан чыгарып коёт сени. Так что сен окуп атканың бир башка нерсе. Же болсо сугарылганың башка жактан сугарылгансың. Бул чара көрүш маселеси боюнча муфтият бизде расмий идара, ошо расмий алхамдулилла ишкана, ошол жака кайрылыңыз. А то что сиз жазганыңызга менин жоопторум ушундай. Сакалдын 70 000 пайдасы бар деп уктум эле. Айтып коесузбу кандай пайдалары бар экенин уккум келет, аябай. 70 000 пайдасын мен билбейм. Бирок караңыз пайдасы ушул. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жүзүндө турган 70 000 эмес, миллион десең деле боло берет да. Пайгамбарыбыздын жүзүндө болгон өзү жетиштүү. Пайгамбарыбыздын буйругу ашыгы менен болгондо дагы буйруктун түрлөрү. Пайгамбарыбыз айтты, мушриктерге каршы жашаган эле, эй, алар мурут коюп туруп сакалын алышат. Силер мурутуңарды алып туруп сакал коюуга түшүнүңөрбү деди. Болду, хоп деди. Мусулман хоп дейт да сразу. Эмне дейт? Я, пайгамбардын айтканын кылабы же эмне кылат? Пайгамбар сүйөсүңбү, чогу бейиште болуң, бирге болгуң келеби? Все. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам, мен сүннөтүмдү бекем кармагыла, эй, азу тишиңер менен кармагыла. Бир сахаба кырганын көргөн эмес. Бул пайгамбарыбыз айткан, бул ай сакал бардык пайгамбарлардан келген сүннөт бир эле эмес. Эркектин өзгөчөлүгү эми айтып берсек эмне токтой өзүн? Периштелердин мактоосу. Периштелер мактоо. Хам сана айткан. Хидаяны карасаңдар болот, Хайшасынан өзүнөн китептен. Эмне деп мактап, периште мактап айткан? Аял Аллага мактоо болсун, аял затын чачы менен зыйнаттаган.
Аллага мактоо болсун, эркекти сакал менен зыйнаттаган. Ошон үчүн иншааллах сакал маселеси кээде чыгып калат, мына анча-мынча айтпаса болбойт да. Бизде өкүм вужуб важиптике. Менин бутум ооруйт болчу, анан жолдошума докторга баралы десем болбой койду. Анан атамдар өздөрү карматышты, операция болдум, жолдошум кабарда алган жок. Азыркы учурда мен балдак менен басып жүрөм. Жолдошум айтат, ажырашам, үйлөнөм, башкага дейт. Эмне кылсак болот? Мындай болбойт да. Жакшылыгына да, жамандыгына да чыдагыла, тоо. Кеди-кеди ушундай болуп калат, үйлөнүп алып анан бир аз сахар болуп калса, же ооруп калса, же болсо инвалид болуп калса, сразу анда жүрөктөрүңдү сындырасыз сиз. Эчтеке эмес, мен таптакыр ушундай болсо, экинчи аял ал, башка алың, бирок аны таштабаң. Аны ыргытпаң ал. Кеде кээ бир аялдар да ушундай болуп калат, күйөөсү ушундай ооруп калып, балдак тыяк бияк кетип калат, эмне болсо ошол мен Россияга кеттим. Ушу канча ошол болсо эмне? Баш кошкондон кийин Кудай сактасын, амандык берсин, бирок ылдый-былдый ооруп калса, дары дармен караш керек да. Анын күйөөсүнүн мойнунда да бул. Андай кылбасын иншаалла, ынтымак менен жашасын. Төрт ракет намазынын экинчи ракетинде аттахиятта отурууну унутуп калса, намаз бузулабы же эмне кылуу керек? Жок, эгерде төрт ракеттүү намазда экинчи ракетинде аттахиятты окуу өзү важип да. Муну отурууну унутуп калса, кааданы унутуп калды же аттахиятты унутуп калды, айырмасы жок. Кааданы унутуп калган болсо дагы утуруп кетти да, экинчи ракетте отуруш керек эле. Анда важипти таштады, тарку важип. Эми төрт ракет окуп бүткөнүңүздөн кийин аттахиятты окуйсуз, абдуху ва расулуга жеткенде оң жака салам бересиз дагы эки жолу сажда кыласыз. Ушу жаңылыш саждасы, бүтөй турган, толуктай турган сажда. Кайра отуруп аттахият, салават, дуа, оң сол салам. Ушу менен намазыбыз толуктанат. Устаз, мен сизден сурайын дегеним, күйөөм менен бир жыл мурун ажырашканбыз. Мага бир жолу үйүңө кет деген, андан кетпей жашагам. Кийин кеткенимде жооңду бердим, жүктөрүңдү алып кет деген. Бирок баары телефон аркылуу айтылган сөздөр. Биз азыр кайра жарашып жашайлы деп жатабыз. Шарият жолунда жарашып жашаганга мүмкүнбү? Же биздин жарашып жашаганыбызга үй бүлөбүздөгүлөр каршы болбосо да бир кызыбыз бар. Бул суроо кечээ мурун өттү беле? Мынаны карагыла, эгерде эки ирет талак болгон болсо, кайра жарашсаңар болот. Үч болсо болбой калат. Белгисиз себептер менен ооруп, өпкөмө киста бар экен. Врачтар операциядан кийин билинет эми эмне экени дешти. Бирок мен операция кылдырбай, дуа менен айыксам болобу? Дуа эң күчтүү эң күчтүү жашым 33-тө, 3 балам бар. Рахмат, дуа кылып коюңуз. Аллахым шипа берсин. Пайгамбарыбыз айткан, сиздер садака менен ооруларыңарды дарылагыла деген. Сиз иншаалла садака менен, киши садака бергиле, кан чыгаргыла, бейбечаралардын курсагын тойгозгула, тоба кылгыла, фатиханы окуп өзгөргө дем салгыла, дагы башкалар алхамдулилла окутка окуткула дагы. Ушу менен карап туруп сразу эле операцияга неме кылбай. Анан эгерде ошо операцияга эми сөз болуш керек болсо, бул операция дагы алхамдулилла шарияттан уруксаты бар нерсе. Ага чейин амал кылып көрсөңүз болот. Аялдар намаз окуганда көйнөгү сөзсүз узун болуш керекпи? Же тизеге чейин болсо боло береби? Анан дагы носки чейин окуш керекпи? Узунураак болгону жакшы эми. Аялдар эми сатыр, носки менен окуп жүргөндө носки менен окуй берсин. Үйдө эгерде жылаңайлап окуса эчтеке эмес. Бирок эгерде сапарга чыгып калса, башка үйлөргө коноктор барып калса носки менен. Салам алейкум, азыркы жаштар төрөлө турган баланын жынысын билүү үчүн гендер парти өткөрүп жатышат. Бул көрүнүш шарыятта туура келеби? Эмне дегенде? Төрөлө турган баланын жынысын билүү үчүн гендер парти дейби? Билбейсиңер эмне экен? Уул болобу же кыз болобу деппи? Баарыбыр Алла айткан болот, чын айтайынбы? Ошон үчүн болжолдой бергиле эчтеке эмес, бирок аны мындай кескин түрдө деп ошо ойдон анан неме кыла бербей. Мындайлардын көбүн көрөбүз, Алла айткан болот кардыгын. Ошон үчүн буга көп эле бир башты оорутуп проблема кылып, акча кетирип, анан майрамдай берген болбойт, же кыжалат боло берген болбойт. Алхамдулилла, Алла тарабынан жакшы үмүт кылыңыз, Алла эмнени берсе ошо сиз үчүн жакшы. Мен өзүм медреседе 3 жыл окудум, үйдө жалгыз баламын, атам, апам ооруп калды, атам бир аз убакытка чейин ишке жарабай калды. Өзүбүз ижарада турат элек, үйүбүздө ремонт кылыш керек болчу, ошол себептен байланыштуу мен Москвага келип иштедим. Азыр бир жылга жакындап калды, үйүбүз ремонт болду, толук болбосо да жашаганга болот. Өзүмдө да окууга кызыгуум бар, бирок азырда апам ооруп жатат. Атам күн суукта иш кыла албайт, ошого көп ойлонуп жатам. Окуума кайтсамбы же иштеп
ata enemde kızmatın kılayım, kengeşinizi berip konuşun, ata enenizin kızmatın kılayız. Vakit bu kaldı o. Var mı? Akırı bir soru oku koyuna. Menin 4 balam var, küyüm içip mas bolup 3 talak dep aytı. Bir öte masele, ertesi aytsam, men eş derseni bilmeyim. Ne kılganımdı bilmeyim dedi. Oşunda talak öte öce yok bu. Müftiyatka varıp sorağıla. Bro bizde talakı sakran vaki, mastın talakı özü çöt. Buna bura hazır, ben eş tekeni bilmeyim, eş derseni bilmeyim de atmayı mı? Şimdi ben cer asmanın ayırmasını bile öyle bilmeyi öyle. Josu yine maspol geldi gelmedi ama müftiyat soraydı hazır şanın. Eğer de tapta kırla işte gelle bilmeyle şu ölçüp kalanan talak aytkan bolsa anda bul anı ara mastık emes. Bul uje antarılıp kalgandın talağı dep anan düşpe kalışım. Yo çında ana atak mastın talağı çüyordu.